урматтуу кыргызстандыктар урматтуу депутаттар Бордош коңшу Казахстанда болып жаткан жағдай боюнча ар ким ар кандай ой пикир айтып 30 дай популист жаран жеке кызыкчылыктары үчүн үшін, ушундай трагедиядан өздөрүнө пиар жасап калайын деген максаттарды көздөп ак үйдүн алдына чыга калышты менин сиздерден суранаарым мындай трагедиядан арзан пиар кылгандан алыс болсоңуздар силер эле мекенчил акылдуу болуп биз болсо көчөдө жүргөн адамдар эмеспиз биз дагы жети өлчөп бир кесип жатабыз биз армиябызды митингге чыгып жатышкан казак бир туугандарды аткыла деп жиберип жаткан жокпуз өз элине атпаган аскерлерибиз казак бир туугандарыбызды дагы атпасына терең ишенебиз тескерисинче туруктуулукту орнотконго жардам бергиле деп жөнөтүп жатабыз кандай жардам азыр ушул тапта казакстанда көптөгөн мамлекеттик стратегиялык мекемелерди кайтаруу күчтөрү жетишпей турган мезгил экен бизден жардам сурады биз жардам беришибиз керек анткени жккунун туруктуу мүчөсүбүз келишимге мурда эле кол коюлуп жогорку кеңештен ратификациядан өткөн экен кайсы жерге барышат кандай мекемени кайтарат жана башка маселелердин баарын такташып алып анан жардам берели дедик айрым депутаттар дагы популистердин айынан каршы пикирлерин айта башташты урматтуу депутат қаршы болбоғыла деп сұранып кететілім қамсы кам азыр қазақстанда абал қалды калды дағы дагы ұздан келген жардамыбызды беріп коелу коңшуларыбызда тынчтык болсо бізде дағы тынштық болады